Президентибиздин демилгеси менен мына көк бөрү оюндары уюшуп, мына алгачкы жолу биздин балдар дагы ушул оюнга катышып, республикалык деңгээлге чыгышыга, кудай кааласа, үмүттөбүз. Мен дагы мына 47 жашка кирген болсом, 40 жылдан бери аттын үстүнөн түшпөдүм да. Биз аламан улак чабабыз. Биринчи Аллага мактоолор болсун, бизди ушундай Алла сактап, аттын үстүндө жүрөбүз. Бул балдарды, кудай кааласа, бизде чыган балдар көп. Буюрса, муну дагы биздин өкмөтүбүз, биздин ушу акимибиз колдоо көрсөтүп турса, Баткен областыны дагы манагу көлдүн оюнчуларыдай, Суусамыр, Таластын, Оштун оюнчуларыдай ошол лигага чыгышыга, кудай кааласа, салымын кошсо, эң кубанычтуу күндөр болот буюрса. Эмне демекчимин? Кудай кааласа, жаш чыган жигиттерге ийгилик, иштерине, өмүрүнө, жыгылбай, мүдүрбөй, сүрүлбөй, эсен аман ушул оюнду дагы чабып, жогорку мына мындан кийин Ош, южный регион боюнча Ош, Жалал Абад областтарда дагы жакшы оюндар болот экен. Ошого барып дагы соорундарды алып, ушул Кыргызстандын командаларга илешип, мындан ары чабып кетишине тилектешпиз, кудай кааласа.